Мына жакында эле көрдүңүздөр, аксакалдар чогулуп кайрылып атышат. Ошол бул аймактык реформанын түпкү маңызы бул ирилештирүү. Анан ал жерде айыл өкмөттөр биригип, эл дагы биригиш керек да. Тескерисинче ушул аймактык реформа башталгандан бери айрым айыл өкмөттөрдө тескерисинче мындай ыркын кетирген учурлар көп болуп атат. Ошону абдан деталдуу карап, ошол жердеги жергиликтүү элдин, айыл өкмөттөрдүн пикирин угуп, бир пикирге келип, элдин баары ынангандай болуш керек. Элдин баары макул болуп, мына биз ыраазыбыз дегенден кийин гана ушул мыйзам долбоорун ушул чечимге, бир чечимге келишибиз керек. Ошондуктан жергиликтүү бийликтер, мына министрлер кабинети ушул аймактык реформа боюнча долбоорду бизге алып келерден мурун Алай районунун элинде сөзсүз жолугушуу уюштуруп, ошол жерде аксакалдар, кадыр барктуу адамдар бардыгы бизге байланышка чыгып атышат. Элдин бардыгы, айыл өкмөттөрдүн бардыгы биз үчүн бирдей. Биз эч кимиси мындай бөлбөйбүз. Бирок ушул кырдаалды эске алып, бардыгы мындай ынанып, биримдикке келип, ынтымакта жашай тургандай болуш керек. Эртең мунун кесепети мындай оор болуп калбаш керек да. Ошондуктан министрлер кабинетине бул түздөн түз мындай талап. Алай районуна барып, бул жактан министрлер кабинетинин башчысы барабы, ким барат? Ушул барып эл менен жолугушуп, бир пикирге келгенден кийин гана бул чечимге келиш керек. Мындай Алайдын элинин ачуусун биле алмас Акын Жаныч. Мындай тийип албаш керек да ачууга.